2025-жылдын 26-майында Ала Бука Чаткал районунун аксакал палбандары менен Өзбекстанга конокко кетип атабыз, достор. Мына, достор, Өзбекстанга түштүк. Жаңы Коргон району Моңол айылына келдик, достор. Ушул жердеги моңол туугандардын үйүнө конокко Чаткал районунун, Ала Бука районунун аксакал балбандары менен чогуу келдик. Ушул жерде бүгүн конок болобуз, достор. Моңолдук туугандар менен таанышабыз, балбандар менен сүйлөшөбүз. Пулум жетпесе үйгө барам деп. Бияка жүрөрүң, машина. Рахмат, рахмат. Насип экен мына. Дегенигине эм келип калдык. Рахмат, өмүрлөр бар. Ката берсе эле да. Угулуп калбады. Келген болсун, бак карасын, кызырдарын, оолиялар колдосун. Ушу келген жердин Кудай иштерин оңдогон болсун, өмүрлөрү узак болсун, бала чакалары менен кенен кенен узун узун жакшылык күндөрдө, тойлордо көрүшүп жүрө берели. Аллаху акбар. Кош келипсиңер. Тынчсызбы? Жок, туруп ичкирип ниет кылыш керек экен да, жок. Алла Таала сизди ушактарга, умраларга, ажыларга барып келгениңизди кабыл, зыяратыңызды кабыл кылган болсун. Сиздин бала чакаларыңыз, урук туугандарыңыз, досторуңуз да ушу ажыларга, умраларга барганга Алла Таала насип кылган болсун. Бактылуу болуң, бар болуң. Алла Таала асмандан үстүңүзгө жамгырдай нур жаап турган боло берсин. Бизге насип кылсын. Мурадан кичи ажылыктан замзам суу алып келген экен. Чаткал менен Ала Буканын аксакал балбандарына бир кружкадан берип, ниет кылып ичирип атат. Алла ыраазы болсун. Шу сууларды ичкен адамдын жашы 90-100дөн ашып жашай берет. Бу акыйка уже өзүнөн алып, ошо кабанын ичинен. Машалла. Алдыданыкына келип, чакырган экен, келип келип, баарыбыз башыбыз чогулуп отуруп жерде Кармекенин үкеси, Кармеке менен биз көп жүрдүк эле. Жерге келип конок да болдук эле. Баардыгыбыз сыйлаган, урматтаган адам эле. Ошо бирге жүргөн акемин жоралары деп бизди чайга чакырган экен. Мына насип экен, бүгүн келип баардыгыбыз жүз көрүшүп, өткөн кеткенди айтып атырык. Мынабу биздин пашаларыбызга рахмат. Азыр постко келип паспортду көрсөтүп өтүп, баягыдай катташып калдык. Рахмат ушу эки пашабызга дагы. Ошол келгенибиз мына жүз көрүшүп, баары бирге жүргөн, бирге тургандарыбыз экен. Өткөн кеткендерди эскерип отуруп экен. Буга миң калла шүгүр. Абдулла, сизге да рахмат. Ушунчалык бизди акемдин жолдору деп урмат кылып чакырганыңарга. Дайым тынч болоюк, ушундай жарык жүз менен бир жерде көргөндөй, бир туугандай болуп жүрөйлү. Баарыбыз ушу таанышпыз, бирге жүргөнбүз, бирге турганбыз. Мына урматыңа миң калла шүгүр. Дайым ушундай жакшы күндөрдө жолугушуп, бири бирибизге ушу томолокто, жакшылыктарыбызда бирге чакырышып жүргөнгө насип кылсын Алла Таала. Рахмат сиздерге да, Абайке, Абдулла, акыл баарыңерге. Тынч болоюк, аман болоюк. Не тилесеңер, тилегиңер кабыл болуп, мурадыңар асыл болуп, жакшылыктардын үстүндө ушундай бири бирибизди сыйлап жүрө берели. Рахмат. Рахмат. Бүгүн биз мына ушу баардыгыбыз Моңолдо, Өзбекстандын Моңол деген айылында турат, Кыргызстан менен граница. Биз Ала Букадан, Сумсардан, Шагардардан, Көксеректен ушундай. Бизди Карым ака рахматы мени менен, менин атамдар менен 67, 68, 69-жылдардан бери салам алейкум болуп, ырак чабышып жүргөн биз. Ошонун Карым аканы бу Кыргызстан боюнча чемпион болгон эч убакта, ошол убакта Карым аканын даңкын уккан адам бир көзөм деген көкүрөгүнө сезим келер эле уккан адам. Карым ака ошондой эле. Мына ошо Карым ака менен бирге жүрүп, бирге турган үчүн бул жерде Курманбек аке болгон, Адам палбан болгон, анан Жакбек аке болгон. Ошолор менен бирге улак чабышып, бирге турган атамдар. Одан кийин биз Карым акалар менен улак чабышып калдык. Мына ошодон ушул күнгө Ала Букага Карым ака көчүп барып калды. Ошодон бери бир 10 жыл болуп калды, 15 жыл болуп калдыбы, аксакалдар тобун, палбандар отурушун уюштурган элек. Мына ошол биз менен уюшкандардан беш алты аксакал өтүп кетти: Карым ака, Султан ака, анагы Турдубай ака, анагы ким алиги? Жакбек. Жакбек ака. Ырайымкул молдо. Ошолор өтүп кетти. Ошолордун ичинен эми бул балдардын ичинен эң аксакалы мен эле калыппын. Мен мына 78 жашка кириптим. Эми ошо Карым аканын артынан мына үкөлөр болор экен го. Эми буларды көрбөгөнбүз, ол убакта жаш болгонбуз. Булар жаш болгон. Атам, акамдын урматы менен ушулар бирге жүргөндө, биздин көп убакыттан бери үйгө баргыла, бир мейман болуп, бир чай ичип кеткиле. Биздин үйлөргө эми аксакалдардын назары бир түшүп, баскан таманыңыздар байсалдуу болуп, бир биздин үйгө эми ошо сиздердин ырза турманыңыз, урматыңыздар эшиктин таманына түшүп калсын деп чакырган эле. Келип, мына бүгүн насип кылган экен. Бияк ажыга барып кептир, ажы кабыл болсун, мурады азыл болсун. Дайыма барды келди кылып, катташ кылып жүрө берелик. Мен айтайын дегеним ушул. Мына бияка балдарыңыздар сизи бизге окшогон аксакал болсун, эл журтуңуздар тынч болгула. Моңол, мына биз деле моңол уруу. Баардыгыңардын эшигиңерде жакшылык болсун, нур жаап турсун үстүңүздөрдөн жамгырдай, бакты талайлуу болойлук. Өтүп кеткендердин рахматы, жайы жаннаты болсун, артында калган уул кыздарынын өмүр ырыскыларын Алла Таала узун кылган болсун. Дайыма жакшылык күндөрдө жолуга берели. Эмне дейбиз? Биринчиден, дүйнөбүз тынч болсун, экинчиден, ушу Өзбекстандын мамлекетинде жашап аткан биздин туугандар, моңол туугандар, Карим акенин үкөсү Абдылда аке, кайнагасы Аваз аке, ушулар чай ичсин деп Карим акенин эски атынан чакырган экен. Рахмат биринчи буларга. Дүйнөбүз тынч болуп, бала чакасы менен ушундай той тамашаларда катташып турайлы. Баягы агасы жакшы бай болот, иниси жакшы бий болот дегендей, Карим аке рахматтын көзү жок болсо да, мына кайын журту бар экен, үкөлөрү бар экен, келип бир деле чай ичип кеткиле деп ушун аксакалдарды чакырып аткан, буларга эми рахмат. Кудай кааласа, мындан кийинки эми салам алейкум үзүлбөсүн. Ошонун катарында ошо бизди тартып жүргөн Нурланга эми рахмат ушу балага. Кудай кааласа, кылып атырып, биз да ошо ажыга барып калсак, ушу биз тилек кылабыз силерге ушундай. Баккаларын кеңпейил, ушу үйлөрдө тойлор болсун, тойдон башыңыз чыкпасын, жерден топурак алсаңыз алтын болсун, алтын башыңыз аман болсун. Рахмат. Туугандар, ушу акем менен бирге жүрүп, бирге тургандар, мен силерди көргөндө кудай акемди көрөм. Каерде болсом, телевизордон мына Нурлан көрүп, жакында мына көрдүм, баардыгыңарды бир акем кайтып келгендей болуп калат да. Рахмат силерге. Эми ушу мен былтыр эле чай берейин деп эмне кылдым, анан мына болуп калдык, аяк буяка ажыга кетип калдык. Анан ажыда кышта келип калдык. Айттым, эми жаз болсун, жаз болгондо, кудай кааласа, мына бир гүлдөр качып калса, бир 2 күн жүрсө, айланып кетет десе, мен силер унабай атырмын. Мына силердин ден соолугуңар, өмүрүңөр узак, өрүшүңөр балант болсун. Бул бала чакаңар тынч болгула, дайым жакшылыктарда күтө берик. Ырыс ырыс алды, ынтымак дегенде бар, ынтымак ырысты болуп жүрө берик, бар тынчтык болсун. Аман болуңуздар. Кайта кайта айтты, Алмамет экенин айтты, Садакын экенин айтты, Нармет экенин айтты, биз Айттык. Нурлан да айтты. Ушу акеңдин отурушунда ушу кийинки кошулган жаштар эми айткыла. Дагы эки үч азыр келе албай калды. Эми шартына карап келе албай калды. Рахмат ушу Нурланга да. Бир ооз айтсам, жок дебеди, ушу Кармекен келди, ушундай чакырган экен десем, жок дебеди, насип экен, мына келип. Нурланга эми рахмат. Ушу көп узак жакынга таанытып бизди элге ушундай. Сен де өмүр рызкыңа Кудайым береке берсин, тилегиңи кабыл кылсын, мурадың асыл кылсын экен. Ушу аксакалдардын дубасы кабыл болуп, сенин дагы чоң чоң тойлорго жеткизсин экен. Алла таала кочкорбой юл берген болушу бар. Мейли, Абдулла аке, умрага барып зыярат кылып келипсиз, ошо зыяратыңыз кабыл болсун. Бүгүн мына аксакалдар жакшы сөз айтты, аксакалдардын сөзүнө кошулам. Мен 1986-жылы ошо Ак Ташта замында той болгон, досуңуз Файзулла той кылган. Ошо тойго ошо 26 жашымда бардым эле. Аттуу баргам, аттуу болуп, аттан машина экен эле. Анан ошо балдар менен катар сүйлөшүп кетип атсам, оно Карим палбан, оно Карим палбан деп машинанын үстүндө турган экен. Той бүтүп, сары тон кийген, карышкырдан терезинен жакалуу. Ошо тонду силер билет болушуңуздар керек. Ошол жылдан бери көргөн жерде учурашып, Осмон деп байкабай калсам, Осмонсуңбу деп. Ушундай кичик пейил адам эле. Иш кылып, жаткан жери жайлуу болсун. Мына артында инилери, балдары бар экенин эскерип атат. Ушу бүгүнкү каалоолор, башкалар ушу кабыл болсун, жаннаттан орун берсин. Сизге дагы мына үйүңүзгө кут береке кетпесин. Мына Кудай Таалам дагы мына асмандан жамгыр берип, жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дейт. Мына ушул бут кирген жерге кут кирет дейт. Сизге рахмат. Мына азыр президенттерибизге да рахмат, жолдорду ачып койду. Мына каалаган убакта өтөсүз, каалаган жерге барасыз, маршрутка, автобусторду жүргүзүп койду. Заманыбыз тынч болсун, элибиз аман болсун, мамлекетибизде арзанчылык, токчулук болсун, акыйкат башкаруу болсун. Ошо бизди тартып, ушинтип каналдарга чыгарып жүргөн Нур Спорттун ушу жетекчиси Нурланга дагы чоң рахмат. Рахмат. Сенин кылган эмгегиң ат көтөргүз, төө көтөргүз ушу. Албетте. Бул тарых, бул тарых. Тарых, тарых. Узак жакынга бизден жеткиздик. Бул эми жашоодо эч кимге баалап бербейт экен. Кудай берген өмүрдү жашап, ырыскыны насип кылып, ушу бүгүн үйүңүздө отурабыз. Дайым ушу үйүңүздө жакшылыктар болсун, зыяраттарыңызга кабыл болсун. Амин. Алла Таала ушу кылган ырыскыңарды эч камытпасын. Ашып ташып жашай бергиле. Ушу мамлекетибиз тынч болсун, эки мамлекетибиз бири бирине карындаш ушундай барды келди жүзү үзүлбөгөн болсун. Дайыма мындан бияка өмүрүңөр узак болсун. Кылган ушу бизге кылган эхсендериңер соон өтүп кеткен ата энеңерге, урук тууганыңарга соон багыштап кылдык. Дайыма жакшы күн болсун баягы. Абдулла ажы бабам ар бирибизге бирден жайнамаз берип атат. Мынакей, Медина, Меккеден алып келген экен, белек, хадия, жайнамаз хадия кылып атыр аксакал ажекебиз. Алла ыраазы болсун. Жетсе, бияка жетти. Назарга.